Саламатсыздарбы, урматтуу эже агайлар, ардактуу ата энелер, сүйүктүү биздин окуучулар жана, албетте, бүгүнкү күндүн ээлери, биздин кымбаттуу бүтүрүүчүлөр! Өлкөдөгү кырдаалга карабастан, мамлекетибиздин баардык мектептеринде акыркы коңгуроо салтанаты болууда. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, сиздерди акыркы коңгуроо салтанаты менен чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Сиздердин мамлекетибиздин кызматына каалаган илимдүү, билимдүү жаштардан болушуңуздарга толук ишенебиз. Мыкты, адис, улуу инсан болушуңуздарга тилектешпиз. Баш ийип таазим кылам биздерди адам кылган мектебим, сени унутпай, өмүр бою сени сыйлайм. Классташ кыздар, балдар, кайдадыр алыстарга учасыңар. Балалык жок, баягы биз ойногон, мектепте кубалашып бир чоңойгон, мугалим жаз десе жазбай кыйнап, кээ бирде айтканын кылбай койгон. Классташ кыздар, балдар. Чымчыктар сайрап турат ушул күндө, кээ бирине таттуу күндөр, таттуу күндөр. Кечээ эле тамтаң басып келдик эле, өтүп барат, эх, биздин арзуу күндөр. Дос болуп 10 жыл бою. Классташтар, парталар бизсиз калды. Ордубузга башкаларды кабылдады. А балким, биздегидей шоктук таппай, биз менен ойногонду эңсеп калды. Коңгуроо шыңгырады, убакыт зымырады. Эй, достор, өттү күндөр, балалык кез артта калды. Мектептен асыл күндөр өттү эле, сыйлык алып, сынактан жеңдик эле. Эң мыкты класс деген наамды алып, бир канча ирет алдыга чыктык эле. Классташ кыздар, балдар, кош.